Болсоңуз эми, болсуң. Акам зордуп эле алып келет окшойм. Кең бир сүрөткө түшүп коеюн эми. Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркейз YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Кутман кушак күнүңүздөр менен, туугандар. 5-число, 10-ай 2022 жыл. Буюрса, Москва убактысы боюнча түшкү саат 1 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, мен так 10 күн, 15 күн мурда ушул автоунаалар боюнча сиздерге видео обзор кылганбыз. Границага кирди чыкты боюнча Эрнис деген инилерибиз ушул жерден мондай Toyota Alphard үлгүсүндөгү комфортабелдүү машина менен границага элдерди ташып кызматтарын кылып аткан кези. Мен сиздерге адрес боюнча бир сыйра дагы толуктап айтып коеюн. Экранда дагы көрүп турасыздар, туугандар. Метродан чыкканда эле Южнопортовая 16, туугандар. Такси менен келе тургандар болсо, ушул адрес боюнча келе бересиздер. Көрдүңүздөр. Ушул жерге келгенде эле бул жерде өзү ушул семиместный машиналар турат. Мынакей бул жерде ошо Эрнис инибиз азыр ушул көрүп турган машина жөнөптүр буюрса. Акелерибиз бар экен, бир сыйра комментарий алайлы. Баягы адамдардын өзүнөн сурайлычы, канча сомдон алып барып алып келип атат экен, каяктан көрүп келиптир бул туугандарыбызды. Ассаламу алейкум. Аке, кандайсыз? Оны жакыныраак кармап аласыз дагы. Каяка жөнөп калдыңыз, каяктан көрүп келдиңиз, машиналар кандай экен, бир сыйра комментарий берип. Саламатсыңарбы? Көрүүчүлөргө. Саламатсыңарбы, туугандар, биз мына границага жөнөдүк. Машиналар жакшы, комфортный. Жол кире канча экен? Жол кире 8000. 8000 бекен? 8000. Ошол. Кудай буюрса мына жөнөдүк, жакшы. Документиңиз бүтүп калды беле? Ооба. Кирди чыт кылып карап дагы. Каерден болосуз өзүңүз? Өзү Ферганадан болом мен. Ферганадан, эй, жашаң. Аркы тууганыбызчы? Ол дагы Ферганадан. Эмне иш кыласыз, аке? Завод иштейбиз. Заводдо иштейсиз. Буюрса документти турлап алып, Кудай кааласа, дальше иштейсиз. Дальше. Жакшы. Ийгилик, жакшы барып келиңиздер. Рахмат. Ак жол, туугандар. Ушундай машиналар мен өткөндө тартканмын. Анан бул туугандарыбыздын бул жерден каттагандардын бир жаккан жери мага мындай ар бири жоопкерчилик менен карап, өздөрүнүн кызматын мындай так аткарып атат деп ишендирип кетем. Себеби анча-мынча клиенттер дагы чалды мага, ыраазычылыктарын билгизип. Анан бул жерде мен Эрнис инибиз менен дагы сүйлөшүп турабыз. Мына ушул Эрнис инибиз ушул машиналарды ушул жерден жөнөтүп турат. Жакшы. Водитель окшойсуз, а? Канча жылдан бери каттайсыз? Көп болду. Жакыныраак кармап. Көп жылдан бери эле где-то бир жылдан ашып калды. Кызмат акы канчадан болду? 8000. Өзүбүз жоопкерчиликти алабыз, кирип чыкты. Аягында до конца барып, до конца кирип чыгабыз ошо. Анан баягы ызы-чуу болуп кетти го. Баратып бир машинага салып берет экен, анан Жок. Ол нерселер убагында болгон. Азыр андай нерселер жок болуп атат эми. Карагыла негизи, ошентсеңер, ошол жерге келип туруп, мындай крестти коюп кетет. Болду. Түшүндүңөрбү? Ооба, жоопкерчилик. Ооба, жоопкерчиликти мойнубузга алабыз. Жакшы кызмат кыла бергиле, туугандар. Туугандар, адрес боюнча, телефон номери боюнча экранда көрүп турасыздар. Кызмат болсо, ушул жерге келе бересиздер. Сизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.